Саламатсыздарбы? 7 каналдын көрсөтүүлөрүн түз эфирдеги бетме-бет программасы улантат. Бул программа коомдогу актуалдуу маселелерди ачык алып чыгып, сиздерди кызыктырган суроолорго жооп издеп келмекчи. Бүгүнкү биздин эфирибизде сөз эркиндиги, массалык маалымат каражаттарынын коомдогу оорду, өлкөдөгү коомдук саясий кырдаал жана жаңыдан түптөлүп жаткан жаштар өкмөтүнүн айланасында сөз кылмакчыбыз. Мындай темалардын айланасында маек курууга Бишкектен жаштар өкмөтүнүн активисти Дайыр Орунбеков келип отурат. Урматтуу телекөрүүчүлөр, эгерде сиздерди кызыктырган суроолор болуп калса, 037-22 коду менен 5-20-22 телефондоруна чалып, биз менен байланыссаңыздар болот. Андан сырткарда 40-42 кыз СМС номерибизде иштеп жатат. Бул номерге суроолоруңуздарды жазып жиберсеңиздер, мен бүгүнкү студиянын коногунан жооп алып берүүгө аракеттери жасамакчымын. Анда эмесе сиздер дагы бир жолу бүгүнкү студиянын коногу менен тааныштырып өтөйүн. Маалымат KG сайтынын жетекчиси, Мекен Инфо гезитинин башкы редактору, журналист Дайыр Орунбеков. Саламатсызбы? Студияга кош келипсиз. Дайыр мырза, алгачкы эле сөздү бүгүнкү күндө ушул коомчулуктун бүйүрүн кызытып аткан темалардан баштагым келип турат. Жазалды менен эле ушул жаштар өкмөтүн түзүп, анан кийин өзүңүздөрдүн бир кызуу иштериңиздерди баштадыңыздар да. Деги эле жаштар ушу альтернативдүү түзүлгөн жаштар өкмөтүнүн негизги максаты эмнеде? Эмнени көздөйсүздөр? Рахмат. Деги эле ушул жаштар өкмөтү коомдук кыймылын биз түптөп баштагандан бери айрыкча ушул 10 күн ичинде аябай көп кызуу талкууга алынды. Жаштардын бүгүнкү күндө биригип аткан демилгеси өлкөдөгү саясий чоң бир резонансты жаратып жиберди деп айтсам болот. Буга чейинки бир топ жаштар коомдук бирикмелери, жаш активисттер тарабынан жаштар буга чейин саясий окуяларда, саясий кырдаалдарда өлкөнүн тагдырын чечүүчү мезгилдерде курал катары пайдаланып келген. Ошо себепти биз мындан аркы багытыбызды өзүбүзчө аныктап, өзүбүздүн жолубузду тандап, бир күч болуп биригели деген маселе көтөрүлгөн. Биздин ошо демилгелердин бышып жетилиши бүгүнкү күндө жаз айына туш келип калган себептен ар кандай чочулуулар болуп атат. Ар кандай кыймылдарга бизди байланыштырып, артыбыздан ар кандай саясий күчтөрдү, сырткы күчтөргө чейин байлап жиберген себептен бүгүнкү күндө жаштар өкмөтү деген кыймыл бүгүнкү бийликке бир чоң оппонент катары сезилип, өздөрүнө бир душман катары көрүп жибергендиктен ушул бир коомчулукка кенен сөз болуп жайылып кетти да. Дайыр мырза, негизи эле ушул баягы элдин арасында силер элди кыдырып, баягы жаштар менен жолугушууларды өткөрө баштагандан баштап, эми аймактарды кыдыра баштадыңар да. Көп баягы маалыматтар таркап жүрөт. Бүгүнкү күндө ушул жаштар өкмөтүн уюштуруп, ошол баягы ар кайсы аймактарга барып аткан ушул жүрүм турумдардын бардыгын Оштун экс-мэри Мелис Мырзахматов каржылайт экен деген. Бунун канчалык чындыгы бар? Биз биринчи кадамыбызды Кара Балта шаарында 24 февралда бет ачарын кылып, ошол жерде аймакта жаштардын баарын чакырып, жаштар өкмөтү деген кыймылды негиздедик. Кийинки кадамыбыз 27 февралда Кемин шаарында өткөрдүк. Тилекке каршы биз ошо өткөрө турган жерибизге барганга чейин алдын ала бир даярдалып койгон күчтөр бизге каршы пикири менен пикирибизди укпай, биздин максатыбызды билгенге чейин эле кууп жиберүү максатында чогулушкан экен. Андан кийинки биздин жолугушуусунда Ош шаарында өткөрмөкчү болуп, 2 мартка белгилегенбиз. Оштогу филармониянын жетекчилиги менен биз келишим түзүп, алдын ала төлөмдөрүн төлөп, конокторубузду ошол жерге чакырганбыз. Жолугушууга 1 күн калгандан кийин Оштун жаңы жетекчиси филармонияны өткөрүүгө баш тартып койду. Кийин мэр менен биз жолугуштук. Башка өткөрүүчү жайды макулдугун берип, Бауыр театрын берди. Ал жерге дагы өткөрүүгө бир саат чукулдап калганда ал жерде дагы эшигин бекитип жаап, ар кандай бир провокациялык күчтөргө шарт түзүүгө аракетин көрө баштады. Биз ошол ачык асман алдында эл менен жолугушууну өткөрдүк. Биздин жолугушуубузду тоскоолдуктар аябай көп болду. Ушул жерден маегибизди токтото турсак, анткени телекөрүүчүдөн суроо бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы, сизди угуп атабыз, сурооңузду узата бериңиз. Мен суроо угуп атабыз. Угуп атабыз, айта бериңиз. Мен суроо дегеним мындай эле.
Жаштар баягы күнү Google айтат го. Оода айта бериңиз. Жаштар баягы күнү Кара Балтада чыгып сүйлөшүп атканда элге ошол жерде ошолордун сөзүн Негизинен Кара Балтадагы байланыш үзүлүп калды. Баягы жолугушуу тууралуу болду окшойт. Сиз ал жөнүндө айтып кеттиңиз кандай болгондугун. Улай берсек, тоскоолдуктардан кийин деги эле мен суроону башка жагынан бердим эле. Бул Мелис Мырзакматовдун канчалык тиешеси бар сиздерге каржылоо тармагында деп. Алгач жаштар өкмөтү түзүлдү дегенде, мына 17 мартта курултай өткөргөн атпайбы? Андан тышкары бириккен улуттук оппозициялык кыймыл деп түзүлдү. Бизди ошол бириккен оппозициялык кыймылдын астында түзүлгөн жаштар канаты деген дагы тыянак чыгарып жиберишти. Кийин ал жактан биз ачык өзүбүздүн позициябызды айтып, бүгүнкү күндө оппозициялык кыймылга мүчө эмес экенибизди айткандан кийин азыркы түзүлүп аткан жаштар өкмөтүнүн артында Бакиевдин күчтөрү каржылап атат деген бүтүм чыгарышты. Кече ошол бүгүнкү күндө чындыкты жерге көмүп калпты чындай айткан ушул маалымат сайттары бүгүнкү күндө бийликке кызмат кылып аткан. Америкадан $10 миллион бөлүнүптүр жаштар өкмөтүнө деген ар кандай бир ушактарды таратып атат. Негизинен айтып коюш керек, биз бүгүнкү күндө эч кайсы бир топтун же бир саясий бир кызыкчылыкты көздөгөн саясий лидерлердин астында түзүлгөн кыймыл эмес экенибизди мен ишенимдүү жана баарына айта алам, ачык. Негизинен эле ушул Дайыр мырза, анда ушул уюштуруу иштери чыгымдарды талап кылат да. Кайсы тараптан алып атасыздар өз каржыны? Менимче ошол биздин каражат маселеси көпчүлүгүн кызыктырып атса керек. Биз жолугушууларда көп деле каражат кеткен жок. Анткени демилгелүү жаштарды чакырып алардын колдоосу менен биз өткөрүп атабыз. Мурда биздин ушул иш-чарабызды дагы бир провокациялык күчтөр арабызга кошулуп, биз жакында ушул Жалал Абад жергесинде жыйын өткөрмөкпүз. Ошондо бул жакта уюштуруп бере турган, уюштуруп берүүгө кызыктар экенин билдирген жаштар биз 200 адам чыгарып чогултуп берели. Ар бирине 500 сомдон берсеңер топтоп беребиз деген сунушун айтты. Биз айттык аларга. Бүгүнкү күндө келечекке узак максатын койгон, таза коом түзгөн ниеттен чыккан жаштар акча берип же каражат менен адам күчүн чогултканга кызыктар эмес. Эгерде биздин артыбыздан бир адам болобу, 2 адам болобу, биздин максатты тутуп чыга турган болсо, биздин күч ошол деп алардан баш тарттык. Бул деген биздин бир каражат менен чогултуп атат дегенге маалыматтарга ал чындык эмес экенине жооп катарат. Кыскасы эместен да суроолор келип калды. Дайыр кайсыл партиядан экенин айтып койсоң дейт Нурбек Өзгөндөн. Мен бүгүнкү күндө эч кайсы партиянын мүчөсү эмесмин. Эч кайсы партияда турбайм. Дайыр мырза, деги эле мына Ошто, андан сырткары ошо Чүйдө бир топ жерлеринде баягы жолугушууларды өткөрүп келдиңер да. Эми бир топ мамлекеттик каналдар бүгүнкү күндө силердин жолугушууларыңарды баягы бир желмогуз менен жолугуп аткандай эле көрсөтүп атат да. Элдин арасында ошондой эле ой калып атат деп ойлойм мен дагы. Анан деги эле ошол жерде барган жериңерде элдер кандай кабыл алып атат? Элди аралап атасыңар да. Деги эле силердин ушундай жаңы түзүмүңөргө колдоолор барбы? Бүгүнкү күндө мындай да, биз жаштардын бүгүнкү биригип келечекте жаңы адамдардын образын, жаңы адамдардын тобун түзүү максатын бүгүнкү күндө өзүнүн бүгүнкү алсыз бийлигинен корккон бир топ саясатчы бизди баягы сиз айткандай желмогуз менен салыштырып, өзүнүн колуна бүгүнкү күндө коомдук атын алып жүргөн мамлекеттик ошо бир бийликке кызмат кылган менчик каналга айланып калган маалымат каражаттары биздин Оштогу жолугушуубузду түп тамырынан бери өзгөртүп көрсөттү. Мен ал боюнча дагы массалык каражаттарын айттым. ЛТР телеканалы ошол жерде биздин жолугушуудагы бизге тоскоолдук жараткан шаардык кеңештин СДПК фракциясынын депутатына каршы аракет көргөн элдин багытын Дайырбек Орунбековду жумуртка менен кубалап шаардын эли кабыл албай чыгарып салыптыр деген маалыматты чыгарыптыр. Бул мен ойлойм бүгүнкү күндө Кыргызстанда бир
бир адамдын диктатурасы, тоталитардык режимдин орношу, ошол эле убакта бүгүнкү күндө Кыргызстанда чындыктын өлгөнүн айтсак болот да. Дайыр мырза, бизде теле көрүүчүдөн суроо бар экен, кабыл алып коелу. Саламатсызбы? Сизди угуп атабыз, сурооңузду узата бериңиз. Саламатсызбы? Саламатчылык. Ben aytayım dedim, Cenab-ı biz hemen konuşuyor, gençler ben hemen uyuşturuyor takmadan. Yetişmek üzere kaldı. Кайталап коюңузчу, түшүнүксүз болуп калды. Ha, ben mezattan geliyorum. Сурооңузду кайталап койсоңуз кайра. Gençler emesini şöyle yapkan gibi de biz şimdi gençler uyuşturuyoruz. Bu kızıkçılığı, bu gençlerge kızıkçılığı cevabına bir özüne Cenab-ı uyuşturuyoruz. Түшүнүктүү. Мен түшүндүм. Бүгүнкү күндө баарыбызга эле маалым болгондой, Кыргызстан эгемендүүлүктү алгандан бери бир уч гана саясатчылар, бир уч гана саясий топтогу өкүлдөр Кыргызстанды башкарып келатат. Бириси оппозицияга өтсө, экинчиси бийликке, бири бийликке келсе, экинчиси оппозицияга өтүп, эч кандай бүгүнкү күндө биз өзгөрүүнү жана жылышты байкаган жокпуз. Ошол себептен биз бүгүнкү күндө түзүлүп аткан жаштар кыймылы азыр эле барып бийликти басып алалы же бир радикал кадамдарга баралы деген максатта эмес, бүгүнкү кадамыбыз менен келечекте түзүлө турган кыргыз элитасын, журтбаштар, мыкты инсандарды тарбиялоо максатында гана биригип атабыз. Биздин ошол биринчи кадамыбыз болгон ошо жер-жердеги жолугушуулардагы мына өзүбүзгө белгилүү болгондой 2010 жылдан кийин жеке бир адамдын кызыкчылыгы менен бүгүнкү күндө баш мыйзамдын негизинде жашап жатпайлыбы? Ошонун негизинде бүгүн баш аламаны түзүп атабыз, жоопкерчилиги жок заманда жашап атабыз. Биз келечекте кыргыз мамлекетинин башкаруу структурасын жеке менин же жеке бир адамдын көз карашы эмес, жалпы азыркы жаштардын демилгеси менен биргеликте иштеп чыгалы деген ойдо ушул кадамыбызды баштаганбыз. Тилекке каршы бүгүнкү биздин баштаган кыймылыбыз мамлекеттин башында турган адамдардын өзүнө тоскоолдук болуп, бүгүнкү өзүнүн жаштарын, өзүнүн элин душман көргөн бийлик тарабынан аябай ырайымсыз кысымга алынып жатабыз. Тилекке каршы бул абдан өкүнүчтүү. Бүгүнкү күндө Кыргызстанда демократия эмес, илгерки Баймановдун жөнөкөй элди эзип жашаган коомунда жашап аткандай бир түшүнүккө кабылып жатабыз да. Бир катар СМСтер келип атат. Мында мурункудагы СМС ушул мурунку Оштого өткөн ушу жолугушууга бара албай калдык эле, кийин качан келип дагы жолугушуу болот деп атат. Андан кийин дагы Ошто жолугушуу өткөрө аласыздарбы же кысым болуп мүмкүнчүлүк болбой жатабы деген Сагынбек деген берген экен. Кудай буйрса биздин алдыга койгон максаттарыбыз бар. Биз Кыргызстандын бардык аймагында жолугушууларыбызды өткөрөбүз. Бүгүнкү күндө бийлик канчалык жаштардын демин сындыруу аракетин көрсө дагы биз ар кандай жолдор менен жаштар менен жолукканга кызыктарбыз. Андан сырткары биз өзүбүздүн жаштар өкмөтү кыймылынын сайтын ачып жатабыз. Ошол жака сунуш пикирлерди